Экинчиси. أخرج الترمذي وابن ماجه عن عائشة رضي الله عنها قالت: فقدت النبي صلى الله عليه وسلم، فخرجت فإذا هو بالبقيع رافعا رأسه إلى السماء، فقال: أكنت تخافين أن يخيف الله عليك ورسوله؟ فقلت: ظننت أنك أتيت بعض نسائك. فقال: إن الله تبارك وتعالى ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم كلب. قال الترمذي: حديث عائشة لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وسمعت محمدا، يعني البخاري، يضعف هذا الحديث، وذلك لأن فيه انقطاعا في موضعين дейт. Имам Тирмизи, имам Ибн Мажанын риваятында, Кутубу Ситтанын экөөсүнүн риваятында Азирети Айша энекебизден мындай дейт: فقدت النبي صلى الله عليه وسلم. Күндөрдүн бир күнүндө уктап атып, пайгамбарыбыз алейхисаламды жоготуп койдум дейт, жоготуп таппай калдым дейт. Өчүрүт биякта экен апабызда, анан уктап атып таппай калдым дейт. فقدت النبي صلى الله عليه وسلم فخرجت. Издеп чыктым дейт. Кызганыч ушинтип өрттөнүп чыкты. Адамдар таң каласың, аял алсам, чоң аялым, экинчи аялым кетир деп мен ызы кылып атат дейт. Сен эмес, Айша энебиз кызганган, ал сүннат. Аялдарда кызганбай койсо, этият бол, коркуп кал ошондо, че-то бирнеке бар деп. Кызганып атса, демек, нормальный, дагы деле аял табиятын жогото элек. Таппай калдым, чыктым дейт. Эми чыкканда кандай, каяка кетип калды дейт. Үйлөр жакын эле болчу бири бирине. Каяка кирип кетип калды, кандай, бул менин түнүмү башка бир аялдарга берип коет деп чыкты. Чыкса, пайгамбарыбыз алейхисалам кабырстанда экен. Баки, Баки деген ошол Мадинадагы ошол кабырстан, билесиңер баарыңар. Ошол жерде экен пайгамбарыбыз алейхисалам. Чыгып караса, кабырстанда экен, түндө караңгыда. Башын асманга көтөрүп турган экен дейт. Куду Жебирейил периште келип кетип атса, ошону коштошуп, асманды карап турган экен Баки ал Гаркатта. فقال: أكنت تخافين أن يخيف الله عليك ورسوله؟ Аллах Таала жана анын пайгамбары сени крайний кылып таштап коет деп ойлодуңбу, деп корктуңбу деди. Атта таштап коет деп. Бул кандайча? Бул деген сөз, Аллах Таала жана Аллах Тааланын элчиси сага парз кылып берген күндө сен уктап калганда алдап, сени таштап, башка аялдарга кетип калат деп ойлодуңбу сен? Сени четке таштап коет деп ойлодуңбу дейт. Мен ойлосоң, мен антпейм жана Кудай мага жол бербейт. Кудайдын шариаты аялга берген күн аялга берилиши керек. Илля ооруп калып, төрөп калып, башка бирөө скорый помощь керек болсо, барып алып барбасаң, болбосо кетпеш керек деди. Болбосо кетпеш керек. Ошентип ойлоп, ошентип корктуңбу сен деди. Дегенде Айша энебиз дагы айтты: ظننت أنك أتيت بعض نسائك. Мен күмөн кылдым, кээ бир аялдарыңызга кетип калдыңыз го деп. Бул да ачык айт. Жок, жөн эле чыктым элем деген жери жок, ачык айтты ичиндегисин. Айланып чыктым элем, шамалдайын дедим элем деген жери жок. Чындап эле бир жака кетип калды го деп ойлодум деди. Ачык айтты, алдаган жери жок. А бизде алдоо адат болуп калган. Айтсаң деле эчтеке болбойт, бирок башка бир нерсени сүйлөйсүң. Жок, андай эмес. Чындап эле айтыш керек болот. Илгери бирөө роддомго кетип атыптыр. Өмүрүндө эшикке чыкпаптыр, эки жолу чыгып. Биринчи жолу күйөөгө тигенде үйдөсүнө келиптир, экинчи жолу роддомго кетип атканда кетип атты. Анан бирөө сураптыр экен: "Э, кошуна, каяка кетасыз?" "А, кичине иштерим чыгып калды эле" деп. Кандай кичине иш бул? Чоң иш бул, төрөй турган иш. Алдап атат ошентипчи. Эми чын айткан жок, бирок иш ошондой эле баары бир. А бирок кээде адамдар чындап эле мындай жөн эле жалган айтканды адат кылып алышкандары бар да, андай эмес. Эгер ошол нерсе мындай бир зыян тийбей турган болсо, айтсаң айыбың ачылбай турган болсо, чынын айткан болсоң, бул жакшы, урматтуу бир тууганым. Анткени сенин канчалык тилиң туура болгон сайын, ошончолук түшүң туура чыгат. Түшүң 100% туура чыкканды каалайсыңбы? 100% туура сүйлө. Ошо да калды. Бул айтты, а деди, ошо кээ бир аялдарга кетип калдыбы деп ойлоп чыктым элем деди. Бул жакшы процесс. Башында кыйыныраак, кичине кополураак жана ачуураак болот, бирок чындык ачуу, бирок мунун даамы таттуу, иншалла. فقال إن الله تبارك وتعالى ينزل ليلة النصف من شعبان إلى سماء الدنيا. Мына ошол түнү, бараат кечесинде, ушул бүгүнкү түндө, шабандын 15-түнүндө дейт, Кудайдын ырайымы асман дүйнөсүнө түшөт деди. Калб деген бир уруу бар, эң кою көп уруу болгон. Ошол уруунун койлорунун жүнүнүн санынан дагы көбүрөөк адамдын күнөөсүн кечирет деди. Илгери Солтонкул Солтонбай деген бир чүйлүк солтолордун байынын бирөөсү келип, жылкысын айдап келсе, астыңкысы суу иче, сай түгөнүп калып, аркаңкысы ичпей калат экен. Сайды токтотуп коет экен. Ошондой кыргызда эки эле бай болгон, бирок ошондой байлар казакта орто бай деп эсептелген экен. Ошону китептерде бар. Кыргыздын эң кыйын эки байы болсо, ошо эки байга окшогон байлар казактар орто бай экен. Азыр деле мына ушундай. Анан көп адамдар казактар кыйын, казактар бай, анан мына андай мындай дейт, бирок мен аны бөлөк жагынан карайт элем. Адамдын байлыгы жылкынын туягын санагандан эмес. Адамдын байлыгы анын руханий байлыгында, адамдын канаатында болот. Ошончолук көп бай болгон менен, бирок ошол нерсе кайрын тийгизбей турган болсо, аны менен мактануунун кереги жок. Ошон үчүн кыргыз эли илгертеден тоолуктар аруу болгон, бийик болгон, анан байлыкка көп деле маани бере бербеген деп мен айтат элем. Ошентип сыймыктансак болот. Бирок бул бай болуп кеткендер жаман деп айткан дагы туура эмес. Кудайым бир сыз көбөйт. Айтыр, ушундай бир бай бар экен, Калп деген уруу, ошол уруунун койлорунун жүнүнөн дагы көбүрөөк адамды эмне күнөөсүн кечирет деди. Имам Тирмизи айтат: хадису Аишата ла на'рифуху илла мин хадал вajhi. Азирети Аишанын мына ушул хадисин ушул жол аркылуу гана билебиз, башка жолду билбейбиз деди. Демек, имам Тирмизинин пикиринде башка жол жок болсо дагы даиф, бирок уга турган мына ушул деди. وسمعت Мухаммадан, яни Бухария. Имам Тирмизи айтат, имам Бухариден уктум дейт. Имам Бухари менен имам Тирмизинин ортосунда ынтымак бар, экөө устаз шакирт. Бухаринин шакирти ким? Имам Тирмизи. Ушуну сурадым дейт, ушул хадис кандай деп. Аалымдар илгери сүйлөшкөндө ушул жөнүндө сүйлөшөт экен. А биздики экинчи катын алдыңбы, жокпу, эртең каяка барабыз, эмне кыласың деген сөздөр менен күн өткөрөбүз. А бирок алардыкы хадис жөнүндө башка жөнүндө сүйлөшөт экен да. Имам Аби Юсуфтун баласы өлүп калды. Баласы өлгөндө жууп, жаназасын окуп берип туруп, барып көмүп келе бергиле деп сабакка кирип кетти. Адамдар ушундай адамдар эле. Азыр жок, өлсө кошулуп эле турган болуп кетип каласың, 3 өлүк, 7 өлүк, 40ын өткөрүп, анан зорго келесиң же келбей коесуң. Жок, андай эмес. Юдаифу хадал хадиса, имам Бухари ушул хадисти даиф деп билет эле дейт. Эмне үчүн? Залика лианна фихи инқитаа фи мавдуин. Хадистин санатында эки жеринде үзүк бар эле дейт. Хадистин санатында эки жеринде үзүк, инқита бар эле дейт. Пайгамбарыбыздан сахаба, сахабадан таби, палан түкүн, палан түкүн келатканда, ошонун арасында эки жерден адам түшүп калганда, ким бар экенин билбейбиз. Ошол себептен ушул хадис даиф дейт. Имам Бухари. Бирок имам Тирмизи, имам Ибн Мажа ушул жака келтирип атканда, демек, ошолор ушул жерде бир адам бар экендигин билет. Имам Бухаринин пикиринде даиф болгон менен, имам Бухари даиф дегендин баардыгы эле даиф болуп калбайт. Бул экинчи хадис.